Францияда бала көп, бала бакча аз, орун жетишпейт. Ошол эле учурда мынантип бала бакча имараттары башка максаттарда колдонулуп турат. Биздин шаарда 14 мамлекеттик бала бакча бар, анан андан тышкары төрт эми катталгандар, жеке менчик бала бакча. 10 жыл мурун, 20 жыл мурун жаздырып койгон балдарыбыз мына азыр сегизинчи, тогузунчу класста окуп атат. До сих пор ошонун списогу бар. Азыр мен аппаратчы текстин кошуп берем, мен азыр бир жыйынга кеттим. Биз баштапкы могу жерде сиздерди күтүп аткан адамдар бар да, ошолор менен бир жолукпайсыздарбы? Зачем? Мен иш күнүм бүттү. Мына, Ыдырыс мырза, өзүңүз ойлоңуз мына.